Ал үй турат да, сиз жанында турат да. Незаконный деп, мына үзүлүп кетпейт деп эч ким гарантия бере албайт. Мыйзамды одоно бузуп атат бул адамдарчы. Биз бул боюнча өзүбүз ответ, жоопторун беребиз, кандай багытта алынган. Ошо эми мыйзам бузуу болгон бул жерде. Жаңы келген үчүн азыр бул жактарга эми келип атам. Көрдүк, азыр булардын документтерин баарын тактап, чара көрөбүз. Бул убадалардын берилгенине толук 3 ай болду. Ага ылайык тиештүү кызматтар жогорку чыңалуудагы электр линияларын бөгөп алган тургундарга, ишкерлерге чара көрүшү керек болчу. 3 ай аралыгында мындай мыйзам бузуучулуктарга ким кандай реакция жасады, алдыда айтып беребиз. Бирок биздин байкашыбызча, арадан мезгил эле алмашпаса, бирок өзгөрүү жоктой. Рейдке чыкканбыз да ошол күнүчү. Анан жыйынтык кандай болду? Сиздерге жообун бердиби? Сиздер акимиятка арыз жазгансыздар, мэрияга жазгансыздар бул боюнча. Ошолор боюнча андан кийин биз баардык жергиликтүү бийликтерге кат жөнөттүк. Ар бир айыл өкмөт, шаарга жөнөттүк, мэрияга. Алардан бизге ушундай жооп келди. Ошол жеринен барып түшүндүрүү иштерин жүргүздүк, жүргүзүп жатабыз деди. Ушул боюнча башка жыйынтык болбой атат бул боюнчачы. Анан мына бүгүнкү күнгө мына 300дөн ашык биз уже эскертүүлөрдү бердик ар бир жаранга. Мындай эскертүүлөр жылына беребиз. Ошол жумуштан кийин дагы бердик. Ошол боюнча иш жүрбөй жатат башкача. Азыр айыл өкмөткө бардык, айыл өкмөттө жок экен өкмөт башчыңар. Анан ал учурда сиз өзүңүз да болгонсуз да. Бул темага биз 3 ай мурун кайрылганбыз. Жыйынтыгы эмне болду? 3 ай болуп атат. Жыйынтыгы ошо Дмитровка айылында ошо высокий өткөн столбаларды куруп алган ар бир үйгө кирип эскертмелерди бердик. Айыл өкмөт баш болуп бардык. Анан берактагы немени, haligi чайкананы прокуратурага өткөзүп бердик, буза турган эме кылдырдык. Азыр териштирүү иштери жүрүп атат. Үйлөргө? Чайкана боюнча. Үйлөргө сиздер эскертме? Үйлөргө эскертмелерди бердик, эскертмелерди. Эскертме берүү менен чектелдиңиздерби же кандай? Эскертме берип, эми Мыйзам боюнча сиздерде укук кандай болуп калат? Бузгула деп атабыз, эми элдер турушат пока. Качанга чейин турушат ошол? Эми аны биле албайт экенмин мен. Ар бир үйгө Сиздер кирип. берген эскертүүнү электро канча жылдан бери берип атат да. Биз дагы өкмөт аралык комиссия барып, баардыгына мына зам барды, зам айыл өкмөт, айыл өкмөт өзү баш, мен төш болуп барып, айыл башчы барып, баардыгын элдер менен чогултуп, сүйлөшүп, эскертмелерди бердик. Бир эмес, эки жолдон бердик эскертмелерди, чтобы могу линиянын түбүндө жашоого болбойт, кээ бирлери сарай куруп алган, сарайыңарды алгыла, бул жака болбойт деп эскертмелерди бердик. Азыр пока элдер туруп турушат эми. Эскертүүнүн мөөнөтү барбы, мына убакытка чейин деген? Ооба, бир айга мөөнөт кылып бергенбиз. 3 ай болду да. Бир айга Жыйынтык мөөнөт жок кылып экен анда. бердик. Пока жыйынтык жок болуп турат. Жыйынтык жок экен. Анан кийинки чара эмне болот анда? Кийинки чара эми мен билбей калдым, кийинки чара эмне деп неме кылып беришимди дагы. Айыл өкмөт боюнча ошондо ал жерде канча үй кооптуу болуп атат, анан канча ишкана? Бир Деген. 27 үй ушундай, анан ошо бир чайкана бар. 27 үй, анан бир чайкана. Чайкана ушундай. Ошондо мындай 3 ай Ошо болуптур. линиянын түбүндө неме болгон да, линиянын түбү. Кээ бирлери ошо линиянын чекесине салып алган, кээ бирлери ошо үстүнөн өткөн линия, ошондой. Бирок эскертмелерди берип атабыз, неме кылып атабыз. Качан сүрдүртөт, аны эми сотко беребиз, прокуратурага ошо чайкананы бердик. Андан кийин биз ошол турак жайларга мыйзамсыз салынгандарга баардыгына биз эскертүү бергенбиз. Баардык службадан барышкан, архитектурадан болду, бизден айыл өкмөт замы барды, тиги баардык адистер барган. Биз эскертмени бергенбиз аларга. Мыйзам бузуу толугу менен көргөзүлгөн, бузуу жагы. Эми алардан эме болбой атат да, кыймыл аракет жүрбөй атат, себеби тургундардан жолго чыгып кеткен, мыйзамсыз курулгандар даана көргөзүлгөн. Эми муну через сот аркылуу да болсо эме кылышыбыз керек болуп атат да, жазып беришибиз керек. Жалпы ошол жердеги баардык служба, райондон көргөзүлгөн мекеме, ишканалардын эмеси менен, жыйынтыгы менен сотко өткөрүш керек. Андан башка эме калбады бизде. Биз аралап дагы айттык, буларды бузушуңар керек, себеби анын үстүндө Жалал Абад ПВСнин зымдар турат, чабыл эмелердики баардыгы. Эми көргөзүп атабыз, баардык служба өзүнүн эмелерин көргөзүп атат, адамдарга жазып берип атабыз. Ошол. Баягы мебельный цехтин эмеси эмне болду орду? Ал жерде мурун турак жайга деп берилген болчу. Ал максаттык багыты ошондой болуп атат, турак жай деп берилип атат, кийин багытын өзгөртүп атат. Бирок ал өзгөрткөн боюнча бизге документтерди көргөзбөдү, бар деп атат ошол. Ооз эки түрүндө эле бар. Ооз эки түрүндө бар деп атат. Чара көрүлөбү ошондой? Эми аны биз айттык, максаттык багыт ошо биринчи берилген жерди турак жай салууга деп берген да, андан кийинки эмесин биз көрбөдүк. Эми может, эмелер карап чыгат аны дагы. Сиздер мындай бир жактарга кайрылдыңыздарбы бул боюнча? Биз өздөрүнө письменный да бердик, ооз эки түрүндө баардык служба берип атат. Биз айттык, бул максаттык багыт ушундай экен, а данный момент бул жерге мебельный цех ачылып, цех иштеп атыптыр деп. Ошондо бул жерде ким алсыз болуп атат? Мыйзам алсыз болуп атабы же бийлик Эми алсыз болуп атабы? Мыйзам боюнча биз баардык эмени коюп берип атабыз. Адамдар эми мыйзам толугу менен бузуп атат. Максаттык багыт боюнча иш алып барыш керек, турак жай болсо турак жай деп. Ал жерге азыр тиги ЛЭПтин түбүнө ошол мебельный цехти куруп алган. Эми эскертип атабыз, колдон келишинче айтып, ошол жыйынтык болбой атат, кыскасы. Ошол. Эми азыр дагы бир эме кылабыз, жакын арада топтолуп барып, бир сыйра дагы айтабыз. Эми ошол жыйынтык чыгарып туруп, анан сотко өткөрөбүзбү, ошондой кылыш керек да. Эми бул жерде бир эле биздин кадастр мекемеси эмес да, бул жерде канча служба бар. Har yili kelib bunaqa beradi, eskartuv berib ketadi. Bari mana shu полный mahallaga beradi. Zimda tagida mana shu kanalga uylarchi. Бул эми кооптуу да. Кооптуу да. Жок, ошо кооптуу экенин билип туруп дагы ушинтип жашап атасыздар. Жашап атабыз, бизге чек берген да. Shunaqa qilib bergan da. Chek Bu bergan, chek a? Bergan, uchastka bergan, solingan. Bunga bari cho'nglar o'zlari oldin o'tib ketgan ekan, o'lib ketgan ekan. Qo'l qo'yib bo'lib berishgan ekan. O'tganda komissiya keldi, tekshirdi barini. Shundaylar bo'lyapti. Эми баягы бул линияны бошоткула деп баягы электриктер айтып атат да, бошотуш керек бизге, биздин моуну ремонт кылганга тоскоолдук болот деп. Сиздин короосуна мына үч буту кирип калыптыр да. Bir buti menikidachi, ana birovniki narigi qo'shni. Башка Narigi qo'shninikida ikkovi butchi. Анан бунун ремонттогондо мындай тоскоолдуктар жаралып атат Жаралып, да. Yo'q, mayadan chiqib remont qilib ketishyapti. Жок, ремонт кылганда деле бул өзүңөргө дагы кооп. Mumkin emas, qo'pti, Ооба. To'g'ri. Мына линия күчтүү болуп Kuchli атат. bu kuchlikda bu Анан муну liniyalar. Сиздер мынтип бошотуп койгонго мүмкүнчүлүк барбы, жокпу, айланасын мына линиянын? Bor, ochib qo'ysa bo'ladi-da. Анан эмнеге ачпай атасыздар? Bari ochsa, men ham ochiq ham bitta liniyani putini chiqarib qo'ysam bo'ldi, men ham ochib qo'yaman deb aytdim. O'tganda komissiya keldi. СЭС ni nima начальник lari keldi, prokuraturadan, следствие hammasi kelib uyni dokumentlarini ko'rishdi. Dokumentlar bari joyida ekan dedi. Ana shu buni yerlarni uchastkalarga разрешение qilib berganda уже necha ko'p yil bo'lib ketibdi, bari o'tib ketgan odamlar ekan. Документиңизде ошол мына линиянын дагы жери немеде барбы? Yo'q ekanchi, dokument qilinmagan Ошо да ekan. Мыйзамсыз да. Miyzamsiz da, miyzamsiz Ошо ekan. Мыйзамсыз экен, өзүңүз таанып атасыз мыйзамсыз экенин. Ошону бошотуп койгонго өзүңүз баягы патриоттук сезимиңиз болуп атабы? Bo'ladi, bo'ladi, qizim. Qachon Ochib qo'yamiz. анда? Bari boshlasa meni. Бошотуп коюшту да, анан отдельно кылып коюшту, линия кылып коюшту. Ал наркы жактагы үй, э? Ha, u narigi. Bizniki ham uni bitta da. Biz ham bitta отдельно qilib qo'yamiz. Hozir sharoit yo'q, hozir bitta отдельно qilib qo'yamiz. Отдельно ochib qo'yamiz biz ham, qizim. Sharoit yo'q. Качан мындай көрө алабыз ачып койгонуңузду? Endi bir finans жақтан bir возможность bo'lsa, to'g'irlab qo'yaman, qizim. Ochib, buzib ochib qo'ysa bo'ladi bir Эми бул өзүңүздөрдүн коопсуздугуңуздар үчүн да. Mayli, qizim, bo'pti. 25 yil bo'ldi, qizim, 30 yil bo'lyapti bu chekni olganimizga. Ошондо бул линиядан канча метр алыс алар эсепке алыш? Жер olishmagan ekan. Канча болуш керек экен эле? 20 metr bo'lishi kerak ekanchi. Сиз аралык канча азыр? Аралык жок да. Yo'q da, qizim, oralig'i yo'q. O'shunaqa berib qo'ygan ekan. Mana shu liniyadan qara, qizim, полный kanalgacha liniyani uylar, mana shu uchastkalar liniyani tagida Кээ бир ekan. Үйдүн ортосунда эле. O'rtasida ham bor, ha? Барып ошо жарандар менен дагы бир сыйрадан өттүк, түшүндүрдүк: могу линия сиздерге ушундай, балдарыңыздарга, өзүңүздөргө кооптуу. Эртең азыр техникага ишенич жок, эртең бул проводдор үзүлүп кетиши мүмкүн деп, баарына бир сыйрадан эскертип чыгыштык алардын өзүнөнчү. Анан кээ бири болсо биз тилкат жазып берели дейт. Тилкат болбойт эми, ал бүгүн жазса, эртең жок болот. Ошон үчүн баарына өттүк, аларгачы коопсуздук боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүздүк. Жергиликтүү кеңештер баары биригип, бизге ушунча жардам берсе, жакшы болот эле. Линиялардын эскилиги дагы жеткен да бүгүнкү күндө, э, 60-жылдары курулган. 60, 61, ооба, кооптуу. Эми бул биз жылына учурдук оңдоолорду өткөрөбүз. Учурдук оңдоолорду өткөргөн менен дагы азыр уже 60 жыл алды линиялар иштеп коюшту да, өзүнүн срок эксплуатациясынан өттү уже. Ага эми ишенич жок да. Ремонт жасаганда кыйынчылык болуп атат. Алардын короосуна кириш керек, чакырыш керек, үйүндө болуп калат, болбой калат, техникаларыбыз кире албайт ал жерге. Ошондой кыйынчылыктар болуп атат, дуушар болуп атабыз аларга.